Асман ата, жер эле, бул абал таң келген кебеле. Жер деген аял символу, оң агайын, жерди ким билсек дегеле. Ийдебей кое тур. Аял деген чоң тема, арген аярлаш керек эң эле. Анандан алтымыш амал аялда абайлаш керек эң эле. Ой, бул сөздүн автору мен эмесмин. Табык эмең окшогон акылмандар айтчу эле, акылмандар дечү эле. Алардын айткан кептерин кайталап айтып кетет деп, айланайын сулуулар, менин албагыла жемеген. Эми кызый-кызый айтышып кыйытсам кептиң алыстан. Ой, акылман журтум, билесиң, илгери кыз жигити кыргыздын кыз оюндарда таанышкан. Анан жолук таштап ойлошуп, ойношуп, жоругун абдан табышкан. Ак чөлмөк ойноп айлы түн арзуугаң абдан канышкан. Атүгүл мас болуп сүйүүң отуна махабат отун жагышкан. Эй, бали деп шыңкылдап шыбырап атсаң акын кыз. Менин да шыбырап кетти жүрөгүм шыңкылдап чыккан добуштан. Аркы чекени карасам, түрпөтүң башка минбара түшкөнсүп көктөн кайыптан. Чиркин карегиңе чөккүм бар, калтырбай сырым төккүм бар. Бирөөлөр тартып барып жеткирбесе эле, аялым сезип калбаса, коркпоймун эч бир айыптан. Микош, өзүң жакшы билесиң, махабаттан ооруган, махабаттан айыккан. Бүгүн махабатты даңктайлы, махабатты барктайлы, деги макул дечи жарыкчан. Кандай кеп болду салганың, каралды мага мардагым. А дегенде эле байкеси ашыктык кебин жалгадың. Бул жакшына кызды көргөндө ушинтип жадыра берет жалганын. Учуруп ие төрдөгүн унутуп үйдө алганын. Мени күчкө салып күйдүрүп күпүлдөбө дардаңым. Өмүрлөшүң укса кер, өпкөсү жок калбагын, эй, өпкөсү жок калбагын. Эми убайы жок, пенде жок, уйкашы жок, терме жок. Көмүскө сүйүң болууга көпөлөк кыял менде жок. Бойдок кезде вазышка байке, бойдок кез ага сенде жок. Бойдок Нурсултан айтса мейли эле. Алганы бар үйүндө, балдары бар үйүндө, арген Чыңгыз кургурлар, бул экөөңө эмне жок, эй, бул экөөңө эмне жок. Адамга канат ат элең, о, бул адамга кубат аш эле. Бул жогорку кеңеш тарапта ырас жоболоңдуу маселе. Эл өкүлдөрү чечсе эле, эгер мыйзамдан өтүп кетсе эле, ойлонбогула сулуулар, бизде эркектер үчүн бат элең. Ал эми байкап турсам баятан, кыздардын сөздөрү чыгат каяктан. Чикебиз айтып өткөндөй, кыз оюн менен өткөрүп, кыргызда сонун таң аткан. Кыздарга жигит жуп болсо, кызык болуп жарашкан. Жанагы мыйзам өтсө деп, мен эмес, араң турат аташка. Ой, токтомдор эгер чыкса эле, чыга элекке чейин бул кыздар токол алыш той опасно. Кайраттуу канчаң эрлерди жанагы мыйзамдын баары Чикебай бизди камап келет капаска. Эл өкүлдөр да тезирээк мыйзамды туура жасашса, нур заман таңың атса элең, ойлонбойм калкым анчалык, мага Нурайым турат запасты. Азыр тура тур. Шашпа. Шашпа. Жоопту катырат Нурайым эми. Кыялган эргип кайрадан бул кылгысы бар кошуна. Чымыр канат бир кезде бул чыга албай калган жокуга. Ой, жылдырып сүйлөп акырын, тим эле жылынгысы бар отума. Эркек аял темасы билсең эскирбес философия. Аял алып токтолуп сен айландың эле сопуга. Маралды кайып кетирбең арген махабаттын сотуна. Ой, чочутуп мени сүйлөйсүң, эмне чок түшкөнбү топуңа. Өзөгүмдү чаптырбайм сенин өтпөгөн мокогу чотуңа. Карагайдай иним бар, карасам мына жан жагым. Тайманбас жигит Нурсултан, тазасың азыр ардагым. Тегерегин карасам мына телмирет далай жалжалың. Эки агаңан эликтеп сен дагы эки аял эңсеп албагын. Өмүрлөш кылып бирөөнү сен өмүрүңдүн арнагын. Оюң куптап экөөнүн сен орто жолдо калбагын. Элибиз билет эзелтен эки тоңой чөбүн эңсеген, ай, ошол эчкинин ачка кой калганын. Баракелде. Эмин уке. Менин алып учат жүрөгүм оң арууларды сүйгөнгө. Жан биргем табылса дагы негедир жалгыздык бар го дүйнөмдө. Астейдил көңүл бурдум мен мынаң агалар айткан сүйлөмгө. Ийменип турам бул жерде калкым интрига кылып ийгенге. Булар эки аялды кеп кылат, мен байкуш бирөөнө жетпей жүргөндө. Ак күмүш оңой ийгенге, анан ак барак жакшы чийгенге. Орчунду суроо салайын, оймого сак кыз чинденбе. Жароокер кыргыз кыздарың азыр жар болбоду кимдерге. Бооруң ооруп жан кейит, анан бөлөкө башын ийгенде. Азыр бөлөктөргө кеткенчең эстүү кыздар бар чыгар. Мен сыяктуу эр Манастын уулуна ошоң экинчи болуп тийгенге. Эмесе ак кызды бир сүрөп берели. Демдүү бир жооп берсин. Кеп айтсаң, мага да эчен түрлүү ой келет. Сүйүүгө баары жол берет, сүйүү бул бизге зор белек. Бирөөлөргө ой белек, бирөөлөргө бой белек. Акырадай Нурсултан бул айылына качан той берет? Бул бир кызды көндүрө албаптыр, берген менен мол белек. Багынтыш үчүн жүрөктү, нуке, узун бой эмес, ой керек. Маанилүү азыр сабагым, маселеңерге мен кирбейм. Кылдарын чертип комуздун, мен кыялга батам, мен милдейм. Көрө элек турмуш ызгаарын, араңарда көңүлү шат кыз менмин дейм. Башканы менден сураба, балапан менмин уяда. Чыр дүйнөнүн түйшүгүн могул Чыңгызхан билет, мен билбеймин. Баракелде. Сизге чоң тапшырма берилди эми. Чике кыскартам микрофонду, мен ырдай албайм усундан. Эки аял деп биз айтсак, элдер ойлоп калбасын биздин эркектер деп бусулган. Мен деле такыба жигитмин, сахнага чыкпаймын өтмөйүнчө гусулдан. Эми тапанчадай ак кызым, чыр дүйнөнүн түйшүгүн чикеңе салдың энчилеп. Болбосо бойдоктукторун сүргөн ким? Бозоюм менин келчи деп боздобурдап жүргөн ким? Аялзат деген ушундай, сырыңдың алып алган соң сыр алдырбай мелтиреп. Үйлөнүп алсаңга карабай, булар үйлөнгүң деле келтирет. Эми сүйүүдөн жанга миң даба, карасам ушу үчөөңдү сүйкүмүң башка мин бара. Секетим секет мин бара, сен десем жанга мин даба. Сесилбей өмүр рахаты, сен жетпей турсуң бир гана. Өрүк зарлык мин бара, өрүгүңдү тата албай мен өрттөнүп жүрөм тим гана. Мен бир аз наглыйраак немелем, биле албайман мунуңду, микош биягың кылчы бир бала. Чикемди кое турайын, чыр кепке көңүл бурайын. Экинчи болгон эстүү дейт, бул сөзгө кантип чыдайын? Жообуңду берип Нурсултан, жолумду ары улайын. Мен кыргыз болуп жаралдым, кыргызга гана таяндым. Мага эчени келди гүл берип, чечени келди гүл берип. Москвада жүрүп 7 жыл мен махабаттан аяндым. Чечимин туура дей албайм ошол чет элге тийген аялдын. Мен кыргыздын канын булгабайм, мейли кыйноосун тартсам замандын. Үй бүлө багар эр болсо, үмүттү актар шер болсо, экинчи тургай Нурсултан, мен үчүнчүгө да даярмын, эй, үчүнчүгө да даярмын. Эми кыз келин көрсө кылтыңдап чикен кыялдарга батабы. Эрдемсинип бул чикем экөөгө кулач ачабы. Эл санын көбөйтөмүн деп бул эзелки жолду басабы. Кылгын дейт калкым, кылгын дейт мага бир бала чике, кыла албай таны миң бара. Экинчиге, о калкым, бул мени вариант көрүп жатабың, эй, вариант көрүп жатабы. Өзүбүз каалагандай болой, кыздар, өзгөртө албайбыз тагдырды. Экинчи болуп тий десем, бул эси жок Нурай аргылды. Тим эле чаң жугузбай өзүңө чанасың мендей алгырды. Ал миң барадай эжекең үчүнчүгө да макул деп менин үмүтүмдү жандырды. Негизи миң барадай сулуу кыз чике кетирдиң окшойт аргасын. Ой, миң барадай сулуу каңар даңырын арнасын. Микош жеңа байла бир даңырыңды, айтыш бүткөндөн кийин бай эркектер кезекке туруп калбасын. Негизи сулуудан ондуң алса да, бул сулуу сүйүүгөң эркек ач болот. Көңүлгө жагар кеп уксам, менин көңүлүм эргип жаз болот. Кайгырба чике кыздарга, кайраттуу Чыңгыз хандарга алганча аял алсаң аз болот. Чыңгыз хан үстүмдө. Чыга албай жатып үйүнөн өздөрүн Чыңгыз хандай санашат. Эн баштык көп кылса да эмнеге эркекке гана жарашат. Татына кыздай кымындай тайып кетсе жолунан талкууга салып талашат. Алганча булар чыдашып ар жоругун баалашат. Ар түркүн бери убадан аярлашып карашат. Алгандан кийин кээ бири көргүлүктү көрсөтүп көңүлгө салат жаракат. Сабыр, сабыр, Нурай. Көмүскөдө ким билсин, көпкөн кээ бир эркектер көчөдө көз көрүнө сабашат. Бир аял эптеп бага албайт, бир аял багып жыргатпайт, буларын бир нечени самашат. Экинчини ойлосоң арген эмес акылың адашат. Ой, ишенип алба кубанып, анын ишке ашпай турган саясат. Биринчиң делең ээрчитип, аргенин Бишкекти кылчың ой саякат. Анда калдайган кыргыз эл келди, кадырын билген асылдын. Ой эмес бойго, бой эмес ойго карайт деп, мындан ак кызым жаман асылдың. Менде бой дагы бар, ой да бар, мен кыргызга керек акынмын. Сен сүйдүрүп алам дей көрбө, кадырын билген менмин го, сага окшогон асылдын. Бирок мен сени сүйбөйм, ак кызым, сен аныгын уккун акындын. Анткениң ак кызгаң эмес, агайым, мен кара кызга жакынмын. Эң эле каршы болууда булар эркектердин оюна. Кыздардын мынаң ойлору биздин кыялды кыркып жоюуда. Бирок кээ бир кебине кошулам, эркектер алсыз болууда. Аракет кылсак эркектер кемчиликтерди жоюуга. Биз дагы асыл кептердин ырдайлы мындай айымдардын тобуна. Келин кызды сыздатпай, эркектер келечектин андан көрөң албайлыбы колуңа. Айланайын туугандар, эми бул жакта мынаң ойлосом таң тамаша болууда. Бул жактан урайым менен ак кызым, башыңа консун бак кушуң. Миң барадай эжекем турмуштун көргүн жакшысын, алдымда турган сулуулар ак сүйүнүн эртерээк тапса экен дедим ачкычын. Миң баран урай ак кыздын Кудай миң жылдык кылсын бактысын. Экен Нукемдин оозунан чыккан кептерин такылдай берсем жарашпас калкым, талаштын суусун кечкеним. Агырың уланталың ырк менен улуулардын мектебин. Торушпайлы анчалык тоодой бакыт эмеспи, токтосок билип чек жерин. Эмиң аял эркек темасы, ал такынды мынабың азапка жаман салды да. Калп эле калкка жамынып, могул үч агам каалоосун айтып алды да. Эмең арыстан сынган агалар, аялыңардын жанына аман эсен баргыла. Баракелди, баракелди. Жаат айтыш Чыңгыз Кожошов, Арген Биймырза уулу Нурсултан Малдыбаев, Аккыз Авазбекова, Нурайым Бактияр кызы жана Минбара Касымбекова.